Kutman geçiniz der menen урматтуу телегөрүүчүлөр, сиздер коомдук биринчи каналдын түз эфиринде апта аягында программасын көрүп жатасыздар. Бир жумадан бери бардык эле маалымат каражаттары кайрылган тема, негизги тема бул чек ара маселеси болуп турат. Сиз өзүңүздөр жакшы билесиздер, 18-нен бери Өзбекстан менен Кыргызстандын чектеш аймагындагы тактала элек аймакта Өзбекстан тараптан чек ара кызматтарынын өкүлдөрү кирип, тосмо коюшуп, биз тараптан дагы тийиштүү кадам болуп, айтор бир жумадан бери биз ушул жааттагы маселелерге абдан өзгөчө көп көңүл буруп атабыз. Мунун ар кандай жагдайларын талкууладык, себептерин изилдедик, мындан ары эмне болот дедик, кантип чечебиз деген суроолорду коюп атабыз. Бирок негизгиси бул биз жалпы чек аранын такталышын өзгөчө басым жасап, ошол жөнүндө сөз кылышыбыз керек болуп турат. Анткени биз эки мамлекеттин ортосундагы чекти туура чийинди тактап албасак, мындай маселелер балким кайра-кайра чыга беретпи деген маселе бул жообу жок калууда. Ошондуктан бүгүнкү программаны уюштурдук, урматтуу эле көрүүчүлөр. Өкмөттүк жактан чакырыла турган өкүлдөр бүгүнкү күнү өзүңүздөр жакшы билесиздер, кабардарда болсоңуздар керек. Учурда азыр Өзбекстан менен Кыргызстандын чек ара кызматтарынын ортосунда сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Ал эми өкмөттүн ушул чек араны тактоо боюнча атайын өкүлү Курбанбай Искандаров ага болсо, ошол Алай, Чоң Алай аймактарындагы чек ара маселелери боюнча жолугушууларда экендигин билдиришти. Биз студиянын меймандарын кош келипсиздер деп маегибизди баштайлы. 2012 жылы дагы жанагы ушул талаштуу так эмес деген аймакта жайгашып калды делип айтылып аткан Унгар тоо деп атабыз, эми аны Ун кар деп атабыз, Үңкүр тоо деп атабыз. Ошонун чокусунда жайгашкан жанагы антенналарга Өзбекстан тараптан дагы жоокерлер кирип келип, бир топ талаштуу маселе жаралып, анан бир айдай тартышып отуруп, ошондо чыгышты эле да. Ошонун жыйынтыгында Орто Тогой суу сактагычына ошол Өзбекстан тараптан кароолдорду киргизгиле деген маселе чечилди эле деп айтылып жүрөт азыр. Бүгүнкү жагдайдын жаралышына дагы ошол суу маселеси негизги себеп деп атат да. Жалгыз эле ушулбу же айтылбай турган жагдайлар барбы? Демаштайлы. Эми 2013 жылы болгон окуя бул. 2013 жылы Сүңкүр тоого Өзбекстандын бир топ атайын багыттагы аскерлер кирип келип, анан биздин кызматкерлер да барып туруп кайра кетишкен. Бирок Орто Токой негизинен эле көп жылдан бери, 25 жылдан бери каралып келе жаткан маселе. Анткени Орто Токой суу сактагычы биздин аймактын ичинде турат. Чек арадан 13 чакырым алыс. Тилекке каршы арткы деңгээлде мындай талкууланып, маселе көтөрүлүп келген, өзүбүздүн менчикке кабыл алуу боюнча. Анткени өзүңүздөр билесиздер, жанагы 1991 жылы жанагы жаңы мамлекеттер түзүлгөндө 91 жылы бир жолу, 1992 жылы, анан 1994 жылы бир топ келишимдерге кол коюшкан жаңы түзүлгөн мамлекеттердин президенттери. Ошол жерде так даана жазылып турат. Ошол мурдагы союздук республикалардын аймагында турган ушу объекттер, кыймылсыз мүлктөр баардыгы ошол жаңы түзүлгөн мамлекеттердин менчигине өтүш керек деп. Биздин көптөгөн объекттерибизде мына айрыкча түштүктө ошол Өзбекстанда, Тажикстанда бар болчу. Жаңы мамлекеттер түзүлгөндөн кийин алар бизден сурап да койгон эмес. Көпчүлүгүн тез эле өздөрүнүн менчигине кабыл алып иштете башташкан. Бизде болсо ушул иш кесеңдеп келген. Кесеңдеп келген ошол көптөгөн мына суу боюнча энергетикалык жол, жанагы транспорт, курулуш объекттери анын ичинде Орто Токой суу сактагычы дагы кабыл алынбай келген. Анан ошол жанагы сиз айткан 2013 жылы Үңкүр тоодо окуя болгондо бир топ жолу биздин чек арачылар аларды кайтарып отурган ошо Өзбекстандын жана аскерлерин режимин катуулатып күчөтүүгө, аларды өткөрүү боюнча мындай өзгөчө бир режим түзүүгө, же болбосо аларды кайра өзүбүзгө кабыл алууга болгон аракет учурунда ошол мезгилде ушундай бир алдын ала сөз болгон экен. Сөз болгон экен, бирок биз 2014 жылдан баштап принципиалдуу түрдө баардык ошол биздин аймакта турган объекттердин баарын инвентаризация кылганбыз. Суу чарба объекттерин, энергетикалык объекттерди, алардын бүт баарын, документтерин карап, даярдап чыгып туруп, мыйзамдуу жол менен кабыл ала баштаганбыз. Ошол маселе жакында ушу өкмөттүн өкүлү Курбанбай Искандаров тизмесин көргөзбөдүбү? Элдин баары көрдү окшойт. Бир аз ушу биздин коңшуларга да жакпай жатса керек. Анан түздөн түз бир гана ошол Орто Токой суу сактагычы себеп деп айтуу да кыйын. Себептердин бири болушу мүмкүн.
Emin Mirza, siz dağı bir top komentarilerde vermediniz mi? Çündürme dağı veri otas, birok. Kırgızstan misalı uşul özgöçü bayağı bizden aymaktan jaygaşıp kalgan şartına ılayıp, bizden bargan suunu eçkimge toktatıp salgan joktu. Gerek duağında beri öyle tat. Gelişimge jarışa kızmatlaşı öyle tağız degendirse de. Aran, emni çündürler şunda okuyalar bolıp ketip atkandıgın, biz emnege baylayalağız. Ce bul bayağı suuga... Erten biz iyi bol albay kalabız, bizge jetpey kalat degen işin böçülük bü, je bolbosa ertenki jasala turgan kadamdardın? Benimce bul jerde çınında tatal bir kırdalga tuş bolup turabız. Atkene bul jalan ele bir su saktagıçı, ortodo koy su saktagıçı gana masele emes. Çınında agay aytıp ketkende tö köp Sovet Soyuzundan kalgan sorolor jana хозяйственный вопростор чечилбей калганда ошону эң жакшы убакыт ошо 90-жылдардын башында эле чечиш керек болчучу. Бар иштеп аткан убакта. Бар иштеп аткан убакта баарысы ар бир мамлекет өзүнүн кожойондук кылчу объектилерине кол кое кире баштаганда. Такташотканда. Биз такташып атканда. А бизде ушул 20 жыл бою чечилбей узактан узак жана сүйлөшүү жолу менен чечебиз деп сүйлөшүү жолу эч жакка жылбагандан кийин азыр жаңы бир нукка салуу, жаңы бир режимде бул суроолорду чечүү өтө кыйын суроо болуп турат. Анткени кошуна мамлекеттер, өзгөчө Өзбекстан, Кыргызстан менен башка бир тилде сүйлөшүүгө көнгөн. Азыр Өзбекстан жетекчилери үчүн өзүнүн элинин алдында деле, өзүнүн коомунун алдында деле эми Кыргызстан менен башкача сүйлөшүү керек экен деген кабыл алуу кыйынга турат. Акыртуу чынында суу маселеси боюнча бизге принципиалдуу түрдө чечүүгө убакыт келип калган. Анткени барган сайын жылдан жылга байкап атабыз, жанагындай жаңжалдар, пикир келишпестиктер кыйын учурга такап атат бизди. Мунун баарысынын эгер саясатты чечип алып салып, экономикалык жагынан, инфраструктуралык жактарын эсепке алсак, чынында чечсе болочу нерсе. Анткени биз эмне сууну сактап эле бир жагына салып албайбыз. Ошол эле ортодо кой же Кемпир абат суу бар, ал жакка да суу акат. Ал эми кайра кетпейт да, кайра эле Өзбекстанга кетет, бирок ошону сактап калуу материалдык жагына кеткен каражаттарга жоопкерчилик алуу Өзбекстан тарабына да колдонуучулар тарабынан алып барылышы керек да. Ошол чынында менимче биз үчүн өтө кыйын маселе болуп калганын себеби ошо башында чечпей калгандыктан. Ушул убакыттан уттуруп койгондугубуз эле себеп болуп атабы же жанагы биз айтып аткан 58 участкадагы тактоо иштеринин жылбай аткандыгына эмне себеп? Эми ал мындай да, биз бүгүнкү күндө 1370 чакырым тегерегинде Өзбекстан менен чек ара тилкебиз бар. Аны 1090 тагыраак айткан 1054, бирок жумуш топтор тарабындагы такталып 1090 чакырымын тактап, бекитип, ушул жумушчу топтун деңгээлинде анан жанагы өкмөттөрдүн алдындагы делимитациялык комиссия бар. Ошолордун деңгээлинде бекитилген. Эми акыркы мезгилде биз тараптан сунуш болгон ушул кыргыз өзбек чек арасы боюнча келишимге кол койсок болот эле деп эки президенттин тапшырмасы болгон өкмөткө. Бирок акыркы мезгилде биздин өзбек тарап коңшуларыбыз ошо 1090 эмес 701 чакырымга гана түзбөйлүкпү деген сунуш менен чыгып атат. Биз айтып атабыз, анда официалдуу түрдө себебин көргөзгүлө, эмнеге 300 чакырымга кайра чакырып аласыңар, себеби эмнеде деп. Бул жерде бир нерсе бар. Негизинен ошол 701 чакырым жер позиция дал келген эки тараптык. Эч бир көйгөй жок, маселе жок тилкеде. Ал эми жанагыл кийин кайра 301 чакырымды кайра карап аткандардын себеби ал жерде бир топ ушул биздин дагы тиги Өзбекстандын дагы стратегиялык мындай кызыкчылыктар бар жерлер. Кала берсе жанагыл дагы калып кетип аткан 300 чакырым тегерегинде дагы позициябыз дал келбеген, жанагы талаш тартыш болгон жерлер бар да. Делимитация деген эмне? Делимитация деген ушул эки тарап бир чечимге келип колдоп кол койгондон кийин гана делимитация болот. Анан эки тарап бир чечимге келбесе бул ошо узак мөөнөткө созулуп кете бериши мүмкүн. Бул бизде эле болуп аткан жок, дүйнөлүк практикада мындайлар бар. Мына дүйнөдө бир 200 жакын мамлекет болсо, бир 70 мамлекетте
Анын ичинде чоң-чоң мамлекеттердин арасында жүздөгөн жылдар бою делимитация чечилбей жана талаш участоктор маселеси көтөрүлүп келе жаткан жерлер бар. Анткени биз өзүбүздүн мамлекеттин кызыкчылыгын ойлойбуз, алар өзүнүкүн ойлойт дегендей. Бул баягы сиз айтып аткандай стратегиялык мааниси дегенде жанагындай байланыш борборлору болуп калышы мүмкүн, жол, суу өтө турган жерлер, андан тышкарыдагы ошол эле ортодогу суусактагы же жанагыл бизде кен байлыктарын казып аткан жерлер бар, мисалы жанагы Араван тарапта, мына бул өзүңүздөр жакшы билесиздер, Бүргөндү тарапта баягы нефти, газ чыккан жерлер бар эле, газ сактачу жайлар бар эле биздин аймакта турат. Биз аймакта турат. Алдын ала мисалы ошо Бүргөндүдөгү жана газ сактаачу жайлар, нефть чыккан жерлер. Алар макул болуп карап чыккан болчубуз, бекитилген болчу жумушчу топтун деңгээлинде дагы, жанагы өкмөттүк комиссиянын деңгээлинде дагы. Андан кийин эми бир аз ошол жер кайра токтоп турат. Ошондой кызыктар көп. Кала берсе мына кече көрбөдүңүздөрбү, тизмени өкмөт тарабынан тизме чыкты, мына акыркы 2014-2015 жылы кабыл алынган объекттердин арасында кээ бир автобазалар да бар экен. Курулуш ишканалары да бар экен. Мына мисалы Ош облусунда Карасуу шаары бар. Карасуу шаарынын так ортосунан өткөн Сабай деген канал бар. 2 жыл мурда ошо карасуулуктар арызданып атат, суу Сабайдан суу алып өтүп кетип атат, аралап өткөн каналдан. А бизге суу бербей атат деп. Ошондо биз чечим кабыл алганбыз. Ал биздин аймакта турат, биздин канал. Анын биз өзү күтүп, оңдоп, өзүбүз күтөбүз. Анан жанагы ошо жана каналды кабыл алабызбы, же суу сактагычты кабыл алабызбы, же насостук станцияны кабыл алабызбы? Биз бир дагы жерде айткан эмеспиз, Өзбекстанга суу бербей коебуз деп. Биз айтканбыз, мурдагыдай канчалык деңгээлде суу сурасаңыздар ошону берип турабыз, бирок келишимдин негизинде. Ал ошол объекттердин баарын биз өзүбүз иштетебиз. Суу сурасаңыздар карап көрүп туруп, мына өзүбүздө дегенде камсыз кылабыз дагы, өзүбүздүн дыйкандарды өзүбүз андан кийин силерге да берип турабыз деп айтканбыз. Кошо кетсек, бул жерде ушул объектилердин жана экономикалык стратегиялык объектилерден тышкары саясий, геосаясий да кызыкчылыктар бар эмеспи? Айта кетиш керек, Кыргызстан менен Өзбекстандын мамилеси өзгөчө, эң жогорку деңгээлдеги мамилеси, анчейин жакшы нукта өнүгүп бараткан жери жок. Акыркы жылдары өзгөчө жакшы болбой калды. Бир чети биздин ушу Өзбекстанга болгон көз карандылыгыбызды, энергетикада болобу, электр энергиясы боюнча, жолдор боюнча болобу, кайсы бир аракеттерибиз чынында кошуналарга жакпагандай, тескери карагандай мамиле. Өз алдынчалыгыбыз албетте жакпайт. Өзбекстан деген бул региондогу чоңураак мамлекеттердин бири. 90-чы жылдары бул ушул борбордук Азияда лидер болобуз деген амбициясы менен чыккан мамлекет. Мисалы үчүн салыштырып эле көрсөк, Тажикстан менен болгон биздин мамилебиз менен Өзбекстан мамилебизди салыштырсак деле болот. Тажикстан менен көбүнчө бизде чек арада келишпештер чыккан, бул ушул жергиликтүү элдердин бөлүшө албай ошол жердеги жерлерди бири бири менен тыгыз жашагандыктан бат-баттан чыгып келип атпайбы маселелер. Өзбекстан тарапта бул Ташкенттен болгон чечимдердин негизинде болуп аткан, ушул чек ара кызматкерлери кылып аткан аракеттердин негизинде ушинтип карашып калып турабыз туш тарап. Бул менимче бул жерде ошол дипломатиялык биздин Кыргызстандын геосаясий иш аракеттеринде да чоң маселе турат. Эми бул баягы дипломатиялык сөзгө келгенде жолугушуулар жанагы жумушчу топтордун ишинин баардыгы эмнеге негизделет? Сөзсүз түрдө жана карталар деп атпайбызбы? Эң кармана турган эле документтерибиз, негиздемелерибиз. Бирок баягы биринчи карта, экинчи карта, үчүнчү карта болуп кайсы бир жылдары ар кайсы убакытта кабыл алынган чийилген карталарга негизденип дагы талаштар жүрүп атат да. Сиз айткандай баягы Өзбекстан тараптагы өзүнүн чындыгын айткысы келет. Кыргызстан тараптагы өзүнүн чындыгын көрсөтүп атат мына карталар менен да. Бирок сиз айтканда жанагынтип сүйлөшө келип анан маселени чечкенге келгенде эле бир аз дал келишпестик маселени токтотуп коюп атат да. Ушуну кантип жылдыруу мүмкүнчүлүгүн караса болот азыркы күндө? Сиз абдан туура айтасыз. Жанагы жылбай аткан себептердин бири баардыгыбыз эми бир мамлекеттин курамында болгондо союздук республикалардын ортосунда жанагы мамлекеттик эмес административдик аймактык гана чек ара болгондо. Анан кээ бир учурларда ошол мисалы биздин кээ бир жайыттарды Өзбекстандын же болбосо Тажикстандын колхоздордун пайдалануусуна убактылуу берген сыяктуу ушул сыяктуу чечимдер көп жанагы аймактык чек ара болсо дагы. Ошондуктан биз абдан терең изилдегенбиз. Мына мисалы Тажикстан менен биз
biraz yılış ketti 2014-2015 yılları. Biz onlara sunuş kıldık. Yıllaralık mına hukuk boyunca, yıllaralık praktika boyunca oşol da janağı 91-92 yıllardağı oşo gelişimlerde de aytılıp ketken negiz katar, hukuktuk negiz katar oşol biz mamleketler jaŋı tüzülgöndögü союздар каптырып oşol aymaktık administratiftik çegaranı negiz katar karaylık dep. Oşondon karap turup anan keyin kee bir talaş mesele bar jer bolsun talkulap turup ar kim özünün argumentini alıp gelip görsün dep. Anan emi oşo misalı biz Gevir konuşlar şu gede bizge buna 24 yıl, 26 yılga çeyin bulaymak, tiyakı karagan, biyakı karagan dep argumentler de aytıp jürüşpö. Biz şu 2014-2015 yılları jümüşçü toptu alıp jibergen biz. Büyüt şu tilke boyunca Kırgızstan, Özbekistan, Kırgızstan, Tajikistan boyunca Moskova'ya varıp arşivtik dokumentlerdi götürüp gelişken. Biz de toluğu menen şu Özbekistan menen de başka konuşma mamleketler menen de süreşe turgan materyallarız bar. Mına misal oşol ele Советтер Союзунун мезгилин ала турган болсок. Бизде кээде көтөрүп атпайбы биздин элде эле мына компромат кайда караган, шахмардан кайда караган деп 26 жылга чейин мисалы кээ бирөө көтөрүп атат тиги Анжан Наманган облустарга кимдин курамында болгон деген сыяктуу. Кээ бирөөлөр болсо ошол 150-200 жыл мурункуга кетип атат. Жана Анжан вилаятын Алымбек датка башкарып турганда Оштон. Ошол кайсыл областтар, коңшулуу мамлекеттин кайсыл областтары бизге караганда эң кеч айын айтып атпайбы. Дагы бирөөлөр айтып атат мына Курманжан датка тиги Россия менен кол койгондо ушу биздин атыбыздан 7 шаардын ачкысын берген деп. Кайсы шаарлар деп. Эми аларды карап көтөрүп чыгара берсек, бара-бара мындай чыр көбөйүп талаш тартыш болуп кетиши мүмкүн да. Ошондуктан биз жанагы ошол эл аралык практиканы карманууну дагы эле сунуш кылып келебиз. Дагы эле мен ойлойм, өкмөт ошол принципте кетип аткан болуш керек. Жанагыл суверенитет алганда, жаңы мамлекеттер түзүлгөндөгү şu aymaktık, administratiftik, çegara tilkesin negiz katar karap turup, anan oşondan ar geçiş gerek. Tilke karşı bizde gevir usullardan da bol boy kalganda. Dal gelgen, jenagı pozisyalar dal gelgen yerlerde yazıp bekitip koyuşkanda kalgan yerlerin hazırga çeyin talaşıp tarışıp gelesi tat. Bu praktikadan geç gerek. Biz şu sunuştu. Tajikistan tarafka aytkanda 2014'ün ayağında 2015 yılları iki yolu özümüzün sunuştu kartaga çiyip картасын чийип жазып бергенбиз. Алар менен алдын ала алар түшүнүү менен кабыл алынган, кабыл алышкан. Эми азыр кандай болуп жатат экен? Менин оюмча биздин сунуштар ал жакта абдан терең изилденип каралып жатат болуш керек. Ушул эле талаштарда, мисалы жанагы Унгартоо деп атпайбызбы? Ошону кыргыздар тарап, кыргызстандык тарап айтып атат, бул байыртадан бери бизде келип аткан деп атат. Андан кийин жооп катары жазган Өзбекстандык тараптын расмий өкүлдөрү бул кайсы мезгилдерде биз Кыргызстанга ошол антеннаны коюш үчүн арендага бергенбиз деген позициясын айтор. Баягы ким кайсы талашка чыкса сөзсүз түрдө өзүнөн жактаган аргументин таап атат да. Ушундай жагдайда сөздү каяка буруш керек? Ошол менимче азыркы кезде Өзбекстан менен болобу, Тажикстан менен болобу, Кыргызстандыкы, Кыргызстандын бир эле жолубуз бар чечүүчү, бир пикирге келүүчү. Ошол 91-чи жылы эгемендик алган кезде кайсы де-факто, кайсы кандай чек аралар болгон чектелген деген. Анткени бул деген мындай карандай эле болгон факт да. Бирөө 26-чы жылдын картасын алса, бирөө 53-чү жылдардагы картасын алып, экөөсү турганда кайсынсы көбүрөөк баалуу, көбүрөөк салмакка ээ болот, кайсынсы туура дегенде эч качан чечилбейт. Бул деген бирөөнү ак, бирөөнү кара деп эле отура бергенде чечилбейт. Ошол бир компромисстик бир вариант, ошол де-факто 91-чи жылы кайсы кандай чек аралар болгон. Ошол Унгартоону эле алып көрсөк, ошол азыр Кыргызстанда жана өкмөт берип коюптур деген сөздүн артынан чуу көтөрүлүп атпайбы? Бул ата бабадан калган биздин жер, бул кыргыздын жери деп. Чынында ооба, биз тарап биздики дейт, тигилер биздики дейт, ошонун негизинде талаш болуп атпайбы? Эгер бир жак макул болгондо талаш жер болмок эмес. Анан өзгөчө кылдаттык менен карай турган караунун себеби ошол эл тыгыз жайгашып, айыл чарба болобу, суу, жол объектилери жана аркак эриш аркактай болуп өткөн зоналар да бул жарчы. Мисалы үчүн биз Каркыра боюнча, Үзөң кууш боюнча дагы деле сүйлөшүп келатабыз. Бирок ал жактарды чечилип калганынын бир себеби ошо эл азыраак жашагандыктан. Эгер тыгыз жашаган эл
күнүмдүк түрдө кесип отурган жол болсо ал жакта эле кыйын болмок. Биз бул жерде эми Фергана өрөөнүн дүйнөдөгү эң тыгыз эл көп жашаган өрөөн болгондуктан чынында менимче бул бир гана жолу ошол эки жак тең тиги эски карталардан баш тартып, анткени андай эч качан чечилбейт бул. Ушул келишимге чечип, анан экинчи тарабы эл аралык дагы бир практикадагы нерсе бул ошол чек ара коюлгандан кийин бул кандай режимдеги чек ара болот. Чегаранын мааниси эмнеге деди болуш керек. Анткени бул көп чегаралар, мисалы үчүн Европада азыр көзүбүз күйүп байкап отурганыбыз, ал жерде чегара деген бул жөн эле административдик формалдуу нерсе болуп калган. Анткени бир кафенин жарымы бир жагында, бир тарабы бир жагында болуп сүрөттөр жүрбөй, белги болуп. Бул деген биз мурдатан көп элдерибиз айтып келе жатпайбы? Советтер Союзуна чейин, Советтер Союзунун кезинде деле бир эле эл болгонбуз. Бул жерде бул тарап, экинчи тарап деп бөлүшкөн эмес. Ошол нукка жетишибиз керек. Бирок алга жетиш үчүн албетте биринчи кезекте эки тарап мамлекеттер мамлекеттүүлүгүн түптөп алышы керек. Биз ошон үчүн өзгөчө кыйын болуп турган. Баштапкы этап тагыраак болуш керек да болушунча эң кеңири тарган. Анан эми азыр жагдай ушундай болуп калды деп Кыргызстан тараптын демилгеси менен жана жамааттык коопсуздук келишим уюмунун алкагында жыйын өтпөдүбү? Эки күн өттү, анан кийин өкүлү дагы Кыргызстанга келип ошол жагдайды жерин изилдөө, таанышуу максатын көздөп атат. Анан баягы эл аралык мамилелердин алкагында чечилиш мүмкүнчүлүгү канчалык? Алардын таасири болушу мүмкүнбү ушул? Өзүбүз айтып атпайбызбы? Бир кезде чогуу жашаган эл азыр ушундай жагдайга калып калып атабыз. Мен жеке оюм чек ара маселеси эки тараптын катышуусу менен гана чечилиш керек да. Айрыкча мына тактоо маселелери, делимитация, үчүнчү тарап бул кереги жок нерсе. Биз жанагы эл аралык тажрыйбаны абдан терең изилдеп карап чыкканбыз. Үчүнчү кандайдыр бир уюм киришип кеп кеңешин айта баштаганда бир аз татаалдашып кетиши мүмкүн. Ал эми жамааттык коопсуздук жана уюмга ал чек араны тактоо маселеси боюнча биздикилер кайрылган жок. Чек арада бир аз кырдаал курчуп кеткендиги жөнүндө маалымат берип атат биздикилерчи. Эгер сырттан кандай бир агрессия болсо, ошол жамааттык коопсуздук уюмуна кирген мамлекеттердин чек арасында кандайдыр бир кырдаал курчу боорлошуп бара жатса, ал өкмөттүн толук ал мамлекеттин толук кандуу мүчө катары маалымат берип, аларга кайрылууга толук акысы бар. Бул учурда болсо, кечегинде болсо ошол бир аз жана такталбаган жерге кирип келип маалымат иретинде айтылды окшойт. Бирок мен ойлойм, бул маселени биз эки тарап чечүүгө толук мүмкүнчүлүк бар. Сүйлөшүү жолу менен мындай бирине түшүндүрүү, аргументтерди келтирүү менен түшүндүрүп чечүүгө болот. Бирок кошо кетиш керек, чынында эл аралык же башка үчүнчү күчтөр, үчүнчү тараптар чек аранын тилкелерин, чек ара кайсы жерден өтүш керегин чече алышпайт. Бирок ошол бир жерге келип сүйлөшүү үчүн да, процессти жүргүзүү үчүн да үчүнчү тараптын кээде керек болуп калышы мүмкүн экен. Медиаторлор катары, ортомчу катары. Эрте кече кайрылганыбыз, бул жамааттык коопсуздук кеңешине кайрылганыбыз албетте бул чек араны чечип бергиле эле эмес, бирок бизде ушундай кырдаал болуп атат деп кайсы бир ченемде чагымчыл бир аракет болду бир кошуна тараптан. Анткени ушундай кырдаалда эл аралык тарап, эл аралык көңүл бизге бурулмайынча чынында ар кандай нерсе болуп кетиши мүмкүн, Кудай сактасын. Эмне бирок ушул жана жамааттык коопсуздук уюму боюнча бизде түшүнүш керек, анткени Өзбекстан деле бул жат өлкө эмес. Өзбекстан кече жакында эле чыгып кетти, 5-6 жыл мүчө болуп кайра чыгып кетти. Эгер ошол эле Россия мамлекетинетин карачы болсок, Россия үчүн Кыргызстан деле жакын партнер, Өзбекстан деле жакын партнер. Душман катары карабайт аларды. Бирок ушул көңүл буруп, такай ошол жерге барып, өз көздөрү менен уюмдун атынан көз салып кеткеним менимче Кыргызстан үчүн эки тарап деле үчүн жакшы нерсе. Мындан ары эгер ушундай прецедент катары пайда болуп, кечеги ордун алдынан ушундай аракет болчу болсо, анда мүмкүн сүйлөшүү, биздин чек араны такташуу процессибиз үчүнчү тараптын көзөмөлүнүн астында же дипломатиялык жактан ортомчулугунун астында жүрүп калышы мүмкүн, зарылдык пайда болуп калышы мүмкүн. Мен кошумча айтып кетейин, жана чек ара тактоо маселесине албетте
ошол жанагы жумушчу топтор, өкмөт алдында комиссиялар, биздин адистер эл аралык тажрыйбаны абдан жакшы окуп изилдеп чыгыш керек. Эл аралык уюмдардын алардын берген сунуштарын, алардын материалдарына терең изилдеп чыгыш керек. Терең изилдеп чыгып, сөз санын пайдаланыш керек. Бирок жанагы делимитация, тактоо маселеси эки тараптан гана чечилет да. Мына бизге Тажикстан менен билесиздер 2014 жылдын башында бир аз абал курчуп барып оңолгон. Кабарыңыздар бар. Ошол мезгилде бир топ эл аралык уюмдар бизге чыккан, бизге дагы Тажикстан тарапка дагы бир топ сунуштары менен. Биз ошондо Тажикстандын өкмөтүнө чыгып сүйлөшүп, эки тарап өзүбүз чечебиз. Албетте сунушуңуздарга рахмат деп берген мындай материалдарды карап көрөлүк деп, бирок эки тарап чечкен туура болот дегенбиз. Анан жанагыл чыр чыгып атса, кырдаал өзгөрүп атса, албетте жанагы биздин биз мүчө болгон, толук кандуу мүчө болгон уюмдар алар билиш керек, алар менен бирге иштеш керек. Эми бул эл аралык практика дегенде бир топ мамлекеттер деле баарыныкы эле чек арасы 100% так болуп кеткенде эле мамлекеттер мындай азыраак деп деле айтсак болот, көп мамлекеттер өз ара чек араны дагы такташып атабыз дегендер бар экен да, анан Европада арбитраждык анан эл аралык сотко кайрылуу деген өз мамлекеттер аралык сүйлөшүүлөрдө кабыл алынган бир келишимдер болот экен да. Эгерде биз баланча тилкени чече албасак, анда арбитраждык сотко баралы, эгерде анда дагы ыраазы болбосок, эл аралык сотко чыгалы деген өңдө. Эгерде эки тарап тең макул болсо. Эгерде таптакыр эле ушундай бизде кайчы көз караш болуп туруп алса, ушундай жолго барышыбыз мүмкүнбү? Кандай эстер? Эми ал варианты такыр эле 100% четке кагып салганда эле туура эмес. Эгер чынында өтө кырдаал курчуп согуштун этегине барып калчу болсок, Кудай сактасын, анда ошондой вариантка да кайрылышыбыз мүмкүн. Бирок мындай жолдор эки тараптын тең макулдашуусу менен гана болот. Эгер биз ошону каалап Өзбекстан каалабаса, анда мааниси жок. Анткени Европадагылар чечип койсо, Өзбекстан аны кабыл албаса, анын мааниси эмне? Анда биздин гана репутациябыз түшөт, чек ара чечилбейт. Эки тараптын макулдугу менен гана чечилет. Эки тарап качан макул болот жана ага айткандай ошо Тажикстан менен Кыргызстан барып чынында биз чечише албай калдык, үчүнчү тарапка кайрылалы деген. А бул деген чынында эч кайсы мамлекет өзүнүн эл аралык аброюн, эл аралык аренадагы репутациясын жоготуп алчудай кадам. Буга баарысы өтө кыйын. Бул вариантты теоретически караса болот да. Мен ойлойм, бирок терең ишенем. Şu Özbekistan'dagı bizge komşulaş, tuğan el, komşu, jakşı mingdegen jıldar boyu Özbekistan menen da, Tajikistan menen dagı, Özbek tuğandar menen, Tajik tuğandar menen birge jaşap kelip jatabız, komşu olup, dagı mingdegen jıldar jaşaybız dem, köçüp kete turgan eç kim jok, oşondoktan sotko örbey ele çeçip aluuga hareket kılış kerek, aga jettirbey ele çeçebiz degen menin işenim bar. Emes, bul sot dele emes, bul ортомчулук деген ортомчулук кызматы да эки жактын эмесин. Бул жанагы тондун, ооба, кайсы тилде кандай нукта алып барат, анын варианттары өтө көп эл аралык практикада. Сот катары эч ким чечип бере албайт эки мамлекет, анда макул болбойт. Сот деп аталат, сот деп аталат. Арбитраждык сот деп атап коет. Азыр биз көрүүчүлөрдөн келип түшкөн смстерге кайрылып өтөлүк. Эми үчүн чек ара маселеси эртерээк чечилбей калды, качанга чейин өзүбүздүн мамлекетибиздин алкагында кыйынчылыктар тарта беребиз дейт. Эртерээк чечпесек кийинчерээк мындан да кыйын болуп кетет деген маселени коюп атат да. Чынында эле баягы биз аймактарды кыдырып программа уюштурганда жергиликтүү эл айтат, биз кайсы бир мезгилде бир тууган болуп алышып киришип жүргөн, таанышып билишип калган кишилер барда чек ара жөнүндө сүйлөшүш оңой болот, анан муун алмашкан сайын татаалдай бербейби деген маселени коет да. Эми абдан туура маселе көтөрүлүп атат. Бирок бир нерсени эске алышыбыз керек да, бул чек ара маселесин чечүү деген жөн эле баягы чек арачыларды коюп кайтартуу, же болбосо барып эле картага түшүрүү эмес. Мына бир эки мисал айтып берейин. Түштүктө мисалы илгери Ош облусу бир облус болуп турганда, ушу Оштон чыгып Аксы районуна, тиги Таш Көмүр шаарына, Ала Бука Чаткал районуна барыш үчүн Анжан, Наманган аркылуу өтүшчү. Жалалабадка да азыр Советабад деп коет жана Кампрабад да охрана алдында жарым саатта ошол аркылуу өтчү. Баткенге жетиш үчүн, Баткенге мурун ошондо өтүлгөн болчу, Өзбекстан, Тажикстан аркылуу барчу. Эми ошол биз түздөн түз ушу транспортту жактан көз каранды болчубуз. Ошол маселелерди чечүүгө мына биздин өкмөттүн акыркы мына 5-6 жылдын ичинде абдан көп аракеттери кетти. Жыйынтыктар бар. Бүгүнкү күндө биз ушул Өзбекстанга да кирбестен, Тажикстанга да кирбестен Кыргызстандын ар бир айылына жете турган жакшынакай жолдорду куруп бүттүк.
grup tuttuk. Oşonda el özüngizler bilesizler, mına biz elektr jarığın janağı biz özü iştetip çıksak dağı Taşkentten çeçilçü jana buraması sol jakta bolçu. Bilesizler de jakşı. Özü energetikal jaktan da mına bultır gana birinci yolu göz karantısı bolduk. Bir top bundan bölük de köp töyüm. Gaz öçürüp koyup jürüşkön bar dayım bilesizler. Rıçak tarafdan köp bolçu da, rıçak tarafdan köp bolçu. Birinci gezekte şol çegarada jaşagan çegarada yaşayan aymakta, çegaralı aymakta yaşayan eldin, ayıldarın yaşı oturmuşun kam sıkış gerek. Oşların önü gülüşün kam sıkış gerek. Oşlar menen kattaşa turgan yol salıp, başka işlerden barın çeçip durup, oşolun emezgilde paralel katarı, janagı çegaranın delimitasyon masasını alıp geç gerek de. Bizde buna birinci bağıt, birinci. Çok kompleks masaleler tolığı menen çeçil bittü. Transporttık, energetikalık, janagı göp taraftan tolığı menen bugünkünde biz göz karandısız biz. Önügüz yoluna düştük. Geber komşu mamleketler arasında bizim yollarımız ayva yakış hazır. Kalagan yerimizde barıp gelgen gen mümkünçlükleri var. Anan emi elbette buna çegara kızmatı özümüzdür bilesler 1999 yılı geçen Rusya Federasyası tarafından kaytarılıp gelgen bizim çegara 1999 yılı gana çüzülgün. Adegen de Korgo Ministerin kuramında oldu. Kayra girip, kayra çıkıp, yemi buna 2-3 yıl olup kaldı. Yemi butuna turdu bizim. Çegara kızmatıbız, jaŋı zastavalar kuruldu köptögön jerlerde, jaŋı postor kuruldu, ötmök postor anıktaldı, janagı çegaraçılardın jaşoo turmuşun kamsız kılıp, üyler kuruldu, başkalar kuruldu. Mına bugünkü günde biz tolukkandoo ayta alabız, bizdin çegara kızmatı tolugu menen bizdin çegara tilkesin gözümölge alıp turat, kaytara alat, uluttuk, koopsuzdukту kamsız kılıp tura alat dep turup. Anan ушул комплекс маселелер чечилди. Албетте, бир токтоп калган учурда эле болгон эмес, жанагы чегараны тактоо. İş жүрүп аткан. Эми акыркы 3-4 жылдан бери, 2 жылдан бери катуураак темп менен кетип атат. Маселени эл туура көтөрүп атат. Сезиш керек, демилгени колго алып, мен ойлойм, биз тараптан ансыз эле демилгилер чыгып атат. Акыркы 1-2 жылда аяктап койсо болот. Мына өткөн жылы эки президент, Кыргызстан менен Тажикстандын президенти жолугушуу болгондо, эки президент макулдашкан. Мен катышкан ошол жолугушугачы. Мына 2 жылдын алдыда турган 2 жылдын ичинде, 2 жылдын ичинде 17 жылдын аягына чейиндик şu чегараны делимитация маселесин аяктатууга жок дегенде 90%ын бүтүрүп коюу боюнча 2 президент 2 өкмөткө тапшырма берген. Бул деген өзгөчө көңүл бөлүнүп атканы, шарт түзүлүп атканы, мисалы Тажикстан менен аяктап коюуга толук шарт бар. Өзбекстан менен деле ушул жол менен кетсек болот. Özbekistan çegaranı tozgon yerlerden bağırdığı makuldaşılgan mı deydi? Makuldaşılgan yer var, makuldaşılmagan yerler var. Bizde atayın Özbekistan menen Kırgızstan'dan çegarası janagı ötmöktör boyunca atayın kol koyulgan gelişim var. 15-16 şu ötmök postor bolsa andan akırkı yıldarı 7-8 gana iştep turganda. Tileke karşı mına geçe дагы бир тобун жабып атышат, азайып атат. Бирок биз баягы бажы союзуна киргенде аларга коңшу мамлекеттерге таян кат жибергенбиз. Мына биз эми бажы союзунун талаптарына ылайык жаңы эрежелер менен иштей баштайбыз. Биздин өтмөктөрдү жаңы инфраструктура курабыз. Жаңы көп жаңылыктар кирет. Анан ошо бир тактап алайлык деп турупча, ошого байланыштуу өткөн жылы жумушчу топ барып, ушул Кыргызстан, Өзбекстан өтмөк постору боюнча бир алдын ала карап келишкен. Азыр дагы каралып жатат болуш керек. Эмнер Мырза, жогорудан айтылып кетпеди, жанагы Өзбекстандын эсебинен курулуп, Кыргызстандын аймагында жайгашып калгандар азыр баягы акыркы келишим боюнча Совет мамлекети тарап аткандагы. Ар бир мамлекет көзү өтүшү керек болуп анан азыр биз акыркы 2-3 жылдын аралыгында чечкиндүү кадамдарга барып атабыз деп кайра-кайра айтылып атат да. Мына ушул нерсенин өзү мындан аркы чегараны тактоо аракеттеринде канчалык мындай ишенимдүү түрткү бере алат? Биринчиден чегара өзүнчө да татаал болуп турган суроодо биз көбүнчө ага кошо үстүнө дагы бир топ башка ага тиешелүү болбогон маселелерди кошуп алып атабыз да. Көбүнчө ошол жана экономикалык жана кожолук объектилер чегара маселесине тиешеси жок объектилер. Мисалы үчүн ошол эле автобаза, бул чегаранын маселеси эмес, бул ошо ким кожоюнду кылган бир объект, шарбалык бир маселе. Эгер бир кайсы бир деңгээлде кыйындатып коюшу мүмкүн. Жана айтылып аткан жана орто токой сурсак тагачынын үстүндө болуп аткан маселе такай ушундай болуп атпайбы? Биздин түшүнүгүбүз боюнча эгер биз ошо Өзбекстан кирип жана иштерин кылганга макулдук бербегендигибиз үчүн чек ара маселеси туруп атат дегенчи.
Бирок бул чарбалык маселелер да чечилчү нерселер болчу. Буга чейин бар бир чечиш керек. Ушуга чейин узарып келаткан бир топ азыр ага айтып кетпеди. Чоң мааниге ээ болгон табигый эмелер ресурстар чыгып аткан жерлер бар. Түштүктө толтура. Ошолордун баарысын алып биздин баланска өткөрүү мурдагы кечээки күнү болуп жасалчу иштер болчу. Эми жасалып атат. Бирок ошо булардын эки мамлекеттин ортосундагы мамлекет эткиси болот, тиешеси болот. Эгер ушу Өзбекстан бизге моол объектин эмеселерге бердик, ушу сүйүнү эле алып алгыла деген жери жок да, биз ушу биздин мыйзам боюнча биздики болушу керек, эми биз алып атабыз деп өзүбүз эле аракет кылып атабыз. Албетте эми Ташкентте ал чекесин жылыткан жакшы аракет болгон жок. Эми мүмкүн кайсы бир деңгээлде татаалдатышы мүмкүн. Бирок биз тараптан ушу дипломатиялык жол болобу, саясий коммуникацияда бир принципти өтө катуу карманышыбыз керек. Бул ушул акты ак деп, караны кара деп жанагы ар түрдүү болгон маселелерди бир казанга кайнатпай, ар бирин өзүнчө чечүүгө аракетишибиз жасашыбыз керек. Урматтуу телекөрүүчүлөр, SMS жазганды токтотсоңуздар, биз эфирге берип жетише албай калабыз. Жанагы чарбалык объекттер деп атпайлыкпы? Булардын ошо чек ара маселесине дагы түздөн-түз тиешеси бар. Анткени көптөгөн жарандар, башка өлкөнүн жарандары чек араны бузуп өтүп, ошо 25 жыл бою ушул биздин жанагы объекттерде иштеп жүрүшкөн. Биз аны тактап изилдеп чыктык. Чек араны мыйзамдын негизинде өтпөстөн, кандайдыр бир жеңилдетилген жол менен, коррупциялык жол менен өтүп жүргөндөр да болгон. Ушул күнгө чейин мына мисалы Жалал Абад облусундагы мына 4 станцияны кабыл алганда биз көрдүк. Ушул коңшу өлкөнүн жарандары түздөн түз каалаган мезгилинде кирип чыгып прощённый жол менен өтүп жүрүшкөн, чек ара тартибин бузуп жүрүшкөн, чек ара өтүүнүн. Экинчиден мына ошол эле жана автобазалар жана курулуш ишканалары жөнүндө айта турган болсок, Баткен облусунда мына Бүргөндү аймагында да ушул күнгө чейин ушул биздин аймакта жашаган мисалын айтпайлыгын бир топ жарандар ушул Өзбекстандын жараны болуп жүрөт. Алардын балдары ар бери ар жака өтүп, бер жака өтүп чек арадан окуп жүрүшөт. Кандайдыр бир жана чек ара эрежесин бузуу, өтүүнүн эрежесин бузуу боюнча. Жана же болбосо жанагы нефть газ чыгарган ишканалар боюнча. Түздөн түз чек ара эрежелерин бузуу менен иштетилип жүрүлгөн да, күн сайын өткөн күндөр болгон. Жана паспорттук режим деген караш керек. Арасында биздин кээ бир ошого жол берген жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнүн органдарынын өкүлдөрү болгон. Биз анын баарын тактап чыгып туруп тиешелүү тапшырмаларды бергенбиз күч органдарына, башкаларга. Бардыгы мыйзамдын негизинде болсун деп. Биз дагы бир жолу айтайын, туура айтат биз мына Эмил мырза, биз коңшу адамдар менен, коңшу мамлекет менен сыйлап бири бирибизге мындай колдогон мамиле менен жүрүшүбүз керек. Эки тарап жакшы оң чечиле турган, эки тарапка тең пайдалуу боло турган варианттарды издеш керек. Бирок бир тарап туруп берип, экинчи тарап каалагандай жасаганга болбойт. Мындай тең ата сүйлөшүш керек. Рахмат, урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биздин программабызга эксперт Эмиль Жураев жана Абдрахман Маматалиев агалар катышты. Биз бүгүн чек ара маселесин дагы бир жолу талкууладык. Эң негизгиси дагы бир жолу белгилей кете турган болсок, чек ара чечилиши керек, бирок тынч жол менен. Себеби чек ара чечилгенден кийин дагы эки мамлекеттин ортосундагы достук, ынтымак, тынчтык мамилени сактап кала турган белги болушу керек. Саламатта болуңуздар.